Урматтуу президент, урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизге болгон сый урмат, ишеним, үмүт дагы деле өчкөн жок, иншаллах. Себеп дегенде, сиз Аллах Тааламдын сүйүктүү пендесисиз. Жөнөкөй адам жөндөн жөн падыша боло албайт. Алла Таалам сүйүктүү пендесине жана анын жакшы кылган иштери үчүн, жакшы ниеттери үчүн даражасын көтөрөт экен. Алла Таалам качан гана даражасын көтөргөндө, эл дагы өзүнчө ал адамга болгон махабат артып, канча деген эл аны сыйлап, ал адам үчүн дуба кылып да калат экен. Мына, урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз жакшы иштерди көтөрүп, эл үчүн, элдин таламын талашып, Аллах Тааламга жаккан иштерди кылганың үчүн Алла Таалам сиздин даражаңызды бир эле көтөрүп, тим болбостон ушу канча деген элдердин сизге болгон сый урматын, махабатын сизге арттырып койду. Эми бул кичинекей сыноо болуп жатат азыркы учурда. Бул Алла Таалам канча даражаңызды көтөрдү жана бир сыноо берип жөнөттү. Бул сизди түшүнүп жатабыз, сиз мамлекетибиздин өнүгүшүнө, экономикабыздын күчтүү болушуна абдан эки көзүңүз төрт болуп, күнү түнү иштеп, талыкпай эмгек кылып жатасыздар, ар кандай варианттарды иштеп жатасыздар. Бирок бул казино маселеси, бул Алла Таалама жакпаган нерсе, бул сыноо. Алла Тааламдан сизге болгон канча деген кереметтүү жардамдар болуп атты. Мына, сиздин душмандарыңыздарга каршы, мына, мисал келтирип кетейин: кыш болот деп, кыш аябай суук болот деп, көмүр маселеси өтө көтөрүлүп, сиздин душмандарыңыз колдорун мынтип сүйүнүп аткан учурда, мына, Алла Таалам кышты абдан жылуу кылып койду. Канча деген эл көмүрсүз, көмүргө муктаж болбой, ошону менен жаз да келип калды, Кудай буйруп. Андан сырткары, мына, кышы менен кар жааган жок, жутчулук болот, чөп чыкпайт деп, ушундай бир сиздин душмандарыңыз сүйүнүп аткан учурда Алла Тааламдан сизге болгон жардам болуп, жазды өтө жаанчыл кылып, мына, азыр чөп кандай чыгып атат, чөп укмуштагыдай көп болуп, мына, Кудай буюрса, быйыл жутчулук да болбойт. Эми, Садыр Нуркожоевич, сиз жаңы президент болоюн деп атканда деле, мына, канча шаарыбызды смог болуп, түтүн каптап, 2 метр, 3 метр көрүнбөй турган жер, мына, сиз президент болуп шайланайын деген күнү кандай асман көк көк ачык болуп, бир да булут жок болду эле. Анын баары, мына, бүт видеолордо жүрөт. Биз ошонун баарын көрүп таң калганбыз. Мунун баары жөндөн жөн эмес, Садыр Нуркожоевич. Мунун баардыгы канча, мына, элдер сизге болгон махабат артып, сизге болгон сый урмат артып, ал элдин арасында мен да бармын, дуба кылып: «Э, Аллах, ушул президентибизге ушундай күч кубат бере көр, мына, ниети жакшы, ой максаттары жакшы», — деп, ушундай бир тилек кылып, дуба кылып турдук элек. Мына, эми, Садыр Нуркожоевич, акыркы үмүт, өчө элек үмүт. Сиз эми бул нерседен, бул сыноого сынып кала көрбөңүз, Садыр Нуркожоевич. Сизден суранабыз. Мына, канча деген душмандарыңызга чырактарына май тамызып жатасыз. Мына, сүйүнүп атышат азырчы. Мына, эртең ушундай сизди даражаңызды түшүрүүгө негиз боло турган нерсе болуп атат. Канча деген, мына, рейтингиңиздин түшүшүнө, канча деген, мына, айт намаздарга деле элдер барып атат, диндар адамдар бар, ошонун баары дуба кылып аткандар. Эми кантип мындан кийин сизге дуба кылабыз, Садыр Нуркожоевич? Ошону бир жакшылап, акыркы точканы жакшылап коюп берсеңиз, бул арам деген нерсени арам катары муну жоюп эле салыңызчы колдон келсе, Садыр Нуркожоевич, сизден сураныч. Мен эми муну канча кайрылуу жасап жүрдүм, сизди колдоп жүрдүк, дагы деле колдойбуз. Мунун баарын сизди колдогон үчүн сизге айтып жатабыз, Садыр Нуркожоевич. Себеп дегенде, сиздин душмандарыңыз күч алат мындан кийин. Аларга ошого негиз кылбаңыз, аларга ошол жолдорун тороп салуу, бул казино маселесине чекит коюп салуу да. Садыр Нуркожоевич, сизден өтө сураныч.